Саламатсыңарбы, кымбаттуу окуучуларым! Бүгүн 1-сентябрь. Билим күнүңөр менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Учурдагы абалга байланыштуу 1-сентябрь тарбиялык сабагыбыз аралыктан өтмөкчү. Сабактын темасы «Сүйүктүү Кыргызстаным, сүйүктүү мекеним» темасына арналмакчы. Кыргыз эли улуу эл, тарыхы бар байыркы. Кыргыз эли баатыр эл, сактаган жерин азыркы деген ыр саптары менен кылымдардан кылымды карытып келген эгемендүү кыргыз элимди бүгүнкү орду толгус тарыхый ыйык эгемендүүлүк майрамы менен куттуктаймын. Баарыбыз ушу бейиштей жерге бизде ээн эркин, эч кимге эч качан баш ийбей, көз карандысыз мамлекет болуп, күч кубаттуу, бай, ошону менен бирге эне тилибизди, каада салтыбызды, маданиятыбызды, кооз ыйык жерибизди катуу сактап, кылымдардан кылымды карытып жашай берели. Эркин желегибиз эркин кылымдарды карыта берсин, эркин, көз карандысыз мамлекет катары тарыхта жашашына чын жүрөктөн тилектешмин. Эгемен экениңди белгилеп, туум турсун түбөлүккө желбиреп. 1991-жылдан тарта Кыргызстандын жаңы тарыхы башталган. Эгемен жана көз карандысыз өлкө катары Кыргызстан башка мамлекеттер менен эки тараптуу дипломатиялык алака катнаш түзүп, тең ата мамиле күтүүгө жетишти. Тарыхчылардын айтымында, бул кыргыз элинин кылымдардан бери талпынып, эңсеп келаткан тилеги эле. Азыркы күндө Кыргызстан дүйнөдө 200дөн ашык мамлекет болсо, анын ичинен 90 мамлекет менен дипломатиялык, 150 мамлекет менен карым катнаш мамиле түзүп келүүдө. Эгемендүүлүктүн негизги белгилери болгон биздин символикаларыбыз: туу, герб, акча бирдигибиз, конституциябыз далил боло алат. Эгемендүү Кыргызстан мекенибизди көздүн карегиндей сактоо ар бирибиздин милдетибиз жана карзыбыз. Эгемендүү Кыргызстанда жашаганыбызга ар дайым сыймыктанабыз, анткени тилибиз, элибиз, жерибиз, таянар тообуз баары эркин. Түндүгүнөн тийген нурдай дүйнөм, туу көтөрүп, мекен үчүн күйүнөм. Пейли суудай таза калкым бар үчүн кыргыз болуп калганыма сүйүнөм дагы бир жолу. Кагылайын, Кыргызстан, кагылайын, кайраттанып карооңду жаңылагын. Каным, жаным дартыңа шыпа болсо, канатыңды сун мага дарылайын. Кара чепкен ак калпак, калкы сонун кыргыздын, каз айланып кетпеген көлү сонун кыргыздын, Ала Тоону жайкылган эли сонун кыргыздын. Айланайын, Кыргызстан, айланайын, аска тооңду кучактап аймалайын. Өчө көрбө картадан, өчө көрбө, катарым түк бузбасын тамгаларым. Балым менин жерим кылымдарды жашап келген, асылдыгы абдан бийик, ардактуу ата мекен. Байыр алып эзелтеден баалай билип сактап келген баркына биз жетели, баа жеткиз ата мекен, баа жеткиз ата мекен. Кагылайын, Кыргызстан, кагылайын, кайраттанып карооңду жаңылагын. Каным, жаным дартыңа шыпа болсо, канатыңды сун мага дарылайын. Кибеген курч темирден чагылган, маңдайына батыр сүрөт тагылган, төрөлгөндө кулагына алардын баатыр болду ата үнү жаңырган. Жакшып кетпеген өңгүсү бар Ала Тоо, асман менен тиришкен белгиси бар Ала Тоо. Айтамын ганаң эй, атадан гана калган мурасты. Жаңырып заман эй, жаңы муң баба салтын улантты. Намысын бийик сактаган эл. Добушун угуп, тыңдап жүрөктү. Кадырын туюп барктанам мен. Жарыктан өчпөй жылытсын. Кайратынан жанбаган калың элди барктаган, эгемендикти энчилеп, өмүрүн берген бизге канча адам. Таштай изи калган кыргызымдын. Бириң кеттиң алыска, бириң жетип жылдызга, бириң жарап намыска, бири бириңден калышпа. Арнаган ганаң, эй, жериме чындап өчпөс эмгекти. Батырлар ганаң, эй, байыртан куруп тынчтык элдешти. Намысын бийик сактаган эл. Добушун угуп, тыңдап жүрөктү. Кадырын туюп барктанам мен. Жарыктан өчпөй жылытсын. Кайратынан жанбаган калың элди барктаган, эгемендикти.